Жалкыган жарашыгы саймадай. Дүйнө сана, өмүрлөр ай, өтүп жатат байма бай. Бизге нечи калкыган турмуш аккан дайрадай. Орду менен сүзөлү, оң тетириң айдабай, эй, бактыбызды байлабай. Бир берилген бул өмүрдү бүтпөчүдөй ойлойсуң. Болбос ишти кор кылып, эй, оюнчуктай ойнойсуң. Шуңкар болуп сызасың, эй, жылан болуп сойлойсуң. Миң миң сырдуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң, эй, 1000 жашасаң тойбойсуң. Миң миң сырдуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң, эй, 1000 жашасаң тойбойсуң. Жашоо деңиз жалкыган жарашыгы саймадай. Дүйнө сана, өмүрлөр ай, өтүп жатат байма бай. Бизге нечи калкыган турмуш аккан дайрадай. Орду менен сүзөлү, оң тетириң айдабай, эй, бактыбызды байлабай. Бир берилген бул өмүрдү бүтпөчүдөй ойлойсуң. Болбос ишти кор кылып, эй, оюнчуктай ойнойсуң. Шуңкар болуп сызасың, эй, жылан болуп сойлойсуң. Миң миң сырдуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң, эй, 1000 жашасаң тойбойсуң. Миң миң сырдуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң, эй, 1000 жашасаң тойбойсуң. Азыр мына биздин машинадан 18 үй бүлөгө таратылды. Башка группалардан дагы жалпы саны канча болуп атат? Жалпы бүгүн 150 үй бүлөгө, мына Ак Жар конушу, анан бул жак Адилет конушу деп коет, эки конушка 150 үй бүлөгө. Күнүгө ошол 150дөн таратылып Кечээ 200 болду. Мурда күнү Сокулуктагы жаштар, майыптарга барып 200 берди, 200, 150, ушинтип кетип атат. Ар бир машиналарда ошол ырчылар, чорчулар, актерлор мына өздөрү ташышып, өздөрү күбө болуп жатышат. Негизинен эң негизгиси ушул биздин ушул кылып аткан ишибизге чоң бир салым кошкон биздин ушул жалпы демөөрчүлөргө, жалпы ушул боорукер биздин адамдарыбыздарга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Дагыдан болсо дагы кайталап кетмекчимин, каражаттар дагы керек буюрса. Өтө Муктаж керек. болгондор өтө көп. Себеп дегенде, мына биз бир айылды мынакей азыр кыдырганда деле баардыгына жетишкен жокпуз. Мына башкалары дагы турат, аларга да очередь жете элек. Негизи, мисалы, Ак Жарга келдикпи, Ак Жардан дагы мына көбү келип атат, бирок дагы муктаж болгондор андан дагы көп да. Ошондуктан дагыдан болсо дагы биз сиздерден муктажбыз. Кайдыгер карабай, бир жакшылап бири бирибизге ушинтип жөлөк болуп, ынтымакта бир ушул абалдан жеңил чыгып кетели, кудайым буюрса. Чоң рахмат. Мынакей, атайын ушундай ведомость тор түзүлөт. Бул аманатка кыянат эмес, ошондуктан ар бирөөнүн кол коюлуп, мунун баардыгы отчет иретинде берилип турат. Анан мынакей, биякта квартальный болгон биздин байкелер бар, алардан список. Азыр өтө көп кайрылып аткандар, Инстаграмдан кайрылгандар бар, социалдык баракчалардан кайрылгандар бар, биз жооп бергенге жетише албай атабыз. Ошондуктан мынакей, бул жакта көрүп атасыздар, канча үй бүлөлөр турат. Бүтүрүп алалы, буюрса, кудайдын буйругу менен баардыгыңыздарга жетип калабыз деген ниеттебиз. Жетише албай атабыз, тура түшүңүздөр.